Ассалам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге жалаң голд портерлерди тартып көргөзөм. Баары клиентке алынган. Кызыккандар болсо, байланышсаңыздар болот. Телефон номерини бул жака жазып коем. Кыргызстанга барып сатылат. Так, баардыгы голд, достор. Көптөн бери видео чыгарбай калдык. Кыргызстанга барып эс алып келдик дегендей жана бул жакта иштеп, бошобой чыгара албай атабыз. Менин иним, бир тууган иним бул жакта мен менен кошо иштеп, ал чыгарып атат YouTube каналына. Ошол жактан көрсөңүздөр болот. А бул болсо мен кыскача видео кылып чыгарып коеюн деп чечтим. Так, бул жакта рестайлинг, достор, эки голд, ак жана көк. Булар мочевинасы менен, 21-22-жылкылар. Бул жакта болсо без мочевина портерлер, мочевинасы жок, буга чейинки кузовдогу портерлер. Так, голд болуп жасалган эмес, бүт баардыгы чисто голд премиум комплектацияда, достор. Абалдары өтө жакшы. Жакынкы күндөрү Кыргызстанга жүктөлөт. Кыргызстандан көрсөңүздөр болот жана ошол жактан соодалашсаңыздар болот. Ошондой эле бул жакта башка автоунаалар бар. Биздин местого батпай, бул жака коюп, азыр тартып аткан кезибиз. Бонго, Спарк, дубль кабина портерлер бул жакта жана ошондой эле ал жакта Тракс, Палисайд, калган башка автоунаалар дагы ушул жакта. Так, азыр болсо жалаң голдтор, достор. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Кызыккандар болсо, жазыңыздар. Булардын акчаларын айта албайбыз, баардыгы клиентке алынган, Кыргызстанга барып сатылат, ошол себептен айта албайбыз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.